Биз кайрадан япошкаларды көрсөтүүнү улантуудабыз, урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын катталуучулары. Бүгүн 2021-жылдын 28-февралы, автордук Бишкек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз япошкаларды көрсөтүүнү баштайбыз. Ак түстө Toyota East. Жылы 2003, 1.5 автомат, баасы $4600. Телефон номери 509-35-04-00. Исти дагы өтө издегендер көп, исти тартып койгула деп сурагандар көп болду эле. Азыр ачкыр. Канча болот эми болчу? 4-4. Сомго айлантыргандачы? Уважение кереги жок дейт. Сомго айлантырганда канча болот? 370 000 сом дейт. Болчу. Без уважения деп номерге чалып издегендер болсо сүйлөшүңүздөр. Subaru Legacy B4 205 пробег, жылы 2002, объем твин турбо, расход сары ичинде 13-14, басы 3.5, номери. Канча болот экен болушу? 3-3. Сомго айлантыргандачы? 280. 280 000 сом. Toyota Ipsum, белый жемчуг, 2.4 объемду, жылы 2001, расход 9.11, басы 5.9, номери 705-55-57-75. Без вложения. Honda Odyssey Absolute, 354 пробег жүргөн, жылы 2002, 3 куб автомат, баасы $5650. Toyota Aristo правый руль, жылы 2002, объем 3 автомат, баасы $5400. Номер канча? Телефон номер 999-99-03-04. 99-03-04. Toyota Caldino 90 болду экен, ак түстө. Срочно деп. Жылы 2003, 2 объем автомат, баасы 3.9. 0703-24-28-01. Болуш канча болот эки? 1000 000. Чыгарбай эле койгула, чыгарбай эле койгула деп анда кийинкиге кеттик анда. Биякта Honda Elysium 2006-2004, баасы $7500. Номери 773-61-10-01. Боло турган баасы канча болот? 7000 000. Узунтугу 7 болчу. Ооба. Honda Inspire Ванзар 200 пробег, жылы 2006, 3 куб автомат, эко режим, 7.1 сурап жатыр номери. Состояниясы жакшы экен, жылы 2006, Inspire Ванзар. Honda Accord, жылы 2002, 1.8 автомат, баасы 4.3 сурап жатыр. Honda Odyssey Prestige, жылы 2001,
Абьян Мэки 3, автомат БАЗ 3-9. Канча болбайка болушу? 3-6-га берем. 3600 долларга берем дейт. Узактагы Honda Step Spada үлгүсүндөгү автоунаа азыркы учурда соода болуп жаткан учур экен. Газ, бензин. Жакшы абалда. Жыл 2004-2004. Газ, бензин. Баасы 7,5. Номери 501-00-30-42. Бишкек кабар. Бишкек кабар. Ютубтан. Бишкек кабар. Toyota Estima 2003-2004. Расход 11-13. Газ, бензин. Баасы 6200 доллар. Номери 501-04-09-04. Toyota Venom 250 пробег, жылы 2002-2003. Расход 12-15, баасы 6400 доллар. Номери 702-40-00-49. Mazda Demio, жылы 2005-2003 автомат. Басы 3-9, номери. Канча болбайка болушу? 3800 доллар болушу дейт. Без вложений. Биринчи казан экен Кыргызстанда. Акча болду экен 3800 берем дейт. Honda Accord, жылы 2003-2004. Коробка автомат, баасы 6200 доллар, номери 504-88-55-88. Toyota Altezo. Lexus ES 200 англичанын экен бул, Altezo эмес, англичанын. Пробег 221, жылы 2003-2002. Объем без вложений. Массы 4-6, номери 705-98-87-27. Коробка автомат. Армениядан келген Honda Fit Aria, жылы 2003-2003, 3800 доллар. Honda Odyssey Absolute, жылы 2003-2004 автомат, баасы 5600 доллар. Дагы бир Абхазиядан келген Honda Fit, жылы 2008-2003 автомат, пробег 60000 км жүргөн, баасы 5-3, номери 3. Honda Step Spala ак түстө, 193 пробег, жылы 2003-2004, баасы 8-3. Номери 708-43-00-68. Телефон
2000 жылы чыккан Estimo 3 объемда. Баасы 4700 доллар. Телефон номери 707-23-03-99. Honda Fit. Керек эмес дейт, анда кийинкини тартабыз. Биякта Toyota Chaser. Рестайлинг. 2001 жылы. Номери. Объем кайсы? 2. Канча болсо? 4.5. 4.5. 4500 доллар.